Салам! Мына дагы бир жаңы бот. Бул X4 төлөп бериптир. Бул үчүнчү тур экен, акыркысы экен. 15-мартта токтойт экен. Буга азыр чогуу катталабыз. Стартты басабыз. Шанель дейт. Мына биринчи мына ссылка турат. Ошо эки ссылкага бирден кирип, мына подписаться болуп чыгабыз. Бул жерде чатка дайыма активдүү болуш шарт. Мына эки жака подписка болгондон кийин, мына I'm joined дегенди басабыз. Мына моминтип чыкты. Эми мына Airdrop Task дегенди басабыз. Мына моминтип чыкты. Эми бул жерде мына мыналардын бүт баарына подписаться, ичине баарына кирип, эмне десе баарын аткарабыз. Мына бул ылдый жактагылардын да баарын аткарабыз. Кирип, подписка кылып, лайк басып, ретвит басып аткарабыз. Мына могул жерде тапшырмаларды аткарсак, 20 доллар берет экен. Ар бир чакырган реферал үчүн 0,5 доллардан берет экен. Мына телеграмдарга кирсеңиз, алардан акча түшөт экен. Ютубка кирип, лайк басат экенсиз, видеонун акырына чейин көрөт экенсиз. Мына, достор, айткандардын баарын аткардым. Каттала тургандарга катталып, көчүрүп ала тургандарды көчүрүп алып, лайк бас, ретвит кыл дегендердин баарын аткардым. Мына эми мынуну ылдыйда жашылды кнопканы басабыз. Птичка турат го жашыл. Мына эми могул санды жазат экенбиз. Капча чыкты, капчанын ичиндегини жазабыз. Могул жерде мына телеграмдагы атыңар, мына собачка менен башталган жериңер бар, ошону жазасыздар. Эгер кайсыл жерде экенин билбесеңиздер, WhatsAppтан группадан жазыңыздар, мен үйрөтөм. Бул оңой эле. Твиттердеги name дейт, твиттердеги атыңарды жазасыздар. Мына моминтип чыкты. Твиттердеги атыбызды жазгандан кийин бул жерде ютубка кирип, лайк басып, подписка басып, видеону көр деген. Видеонун акырына чейин көрөсүздөр. Анан email адресиңиздерди сурап атат. Email адрес жазабыз, азыр жазып жөнөтөбүз. Достор, могул жерде мына Binance биржасына кириш керек экен. Азыр мен силерге кантип катталууну көрсөтөм. Могул ссылканы басып кирип, мына ушул жерден регистрация болобуз. Мына электрондук почта. Сыр сөз жазабыз. Мына эми эсеп түзүүнү бастык. Бул жерде менин паролум туура эмес экен, демек башкача пароль коюш керек. Башына биринчи тамганы чоң тамга кылып, акырына бир белги коштум мына. Мына эми болду. Унутпаңыздар, паролду чоң тамга, анан сан, анан бир белги. Мына бул жерде электрондук почтабызга код келет экен, ошол кодду бул жака жазабыз. Мына электрондук почтабызга киргенде, мына Binance деп турат, ушунун ичине кирип, мына. 450897. Ушуну копировать этип алабыз. Мына, эми бул жака вставить кылабыз. Мына, пароль жазылды. Силер көбүнчө Google менен катталганыңыздарда түбүнө «Сохранить» деген чыгат, ошону сохранить этип алсаңыздар, кыйналбайсыздар. Мына, Binance биржасына дагы кирдик. Ошентип бул жака кирип алдык. Мына, бул жерде ушу биржага кирди, чыккан эле. Биз азыр регистрация кылып киришти силерге көрсөттүм. Эми калган жагын башка видео кылып, отдельно Binance жөнүндө мен сиздерге айтып өтөм. Азыр бул жакты улантайлы. Мына, email, это email адресиңерди жазгыла деп чыккан. Мына, жазып жөнөттүм. Мына, могул жерде Trust Wallet тен TronLink адрес дейт. Мына, Trust Wallet тен могул адрести алып, ошонун номурун бул жака азыр жазабыз, мен сиздерге үйрөтөм. Мына, достор, Trust Wallet, буну басып киребиз. Мына, азыр бул жакта көрсөткөн биржаны биз бул жактан токенди издейбиз. Мына, трон адрес жазат экенбиз. Мына, могу галочканы койсоңуздар, бул автоматический түрдө мына биздин экраныбызга түшүп калат. Мына, эми ушул жерден мына «Копировать» дегенди басып, копировать этип алабыз. Мына, копировать эткен адресибизди бул жака алып келип вставить кылдык. Мына, биз катталып бүттүк окшойт. Азыр эми балансыбызды текшеребиз. Мына, достор, менин балансыма 20 доллар түштү. Мына, бул жерде да жазылып турат, ар бир рефералга 0,5 доллардан берилет экен. Менюну басып, мына, «Реферал» дегенди басып, биз бул жерден ссылкабызды алып, башкаларга таратсак болот.